Август айында Кыргызстанда биринчи электромобилдер чыгарыла баштайт. Завод толгишке киргенде 80 000 автоуна чыгарганга мүмкүн болот. Ал эми Асман шаардын курулушу май айында башталат. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Каныбек Туманбаев Вечерний Бишкек басылмасына берген интервьюсунда билдирди. Айтымында Чүй облусунда электромобилдерди чыгаруучу завод электр унааларын жана атайын техникаларды куруучу завод май айында иштеп баштайт. Кийинки жылы толук кандуу ишке киришкенде 80 000 унааны чыгарууга мүмкүн болот. Ал эми Асман шаары май айында башталат. Токтоп калды деген туура эмес. Инвесторлор тараптан техникалык экономикалык негиздемени кайра иштеп чыгуу боюнча сунушу канааттандырылып, кагаз иштери дээрлик аяктап калды. Каныбек Туманбаев кошумчалагандай, президент капсула салган бир дагы иш токтогон жок. 3 жылдан бери асты бүтүп, арты курулуштар башталып жатат. Алардын бири Бишкек шаарындагы 40 000 адамдык стадиондун курулушу башталган. Буга 1 миллиард сом бөлүнгөн. Жакында Барселона стадиону менен шаарчасы башталат.